улуттук музыкалык аспаптар элибиздин турмуш тиричилигин, тарыхын, жашоо шартын чагылдыруучу баа жеткис мурастар. Алардын түп тамыры тээ байыркы замандардан бери келе жатканы белгилүү. Антсе да бүгүнкү күнү коомдо ар биринин өз орду бар. Күнүмдүк жашообузда комуз, ооз комуз, кыл кыяк сыяктуу аспаптар кеңири колдонулуп келет эмеспи? Ал эми алдыда сөз кылуучу жетиген аттуу музыкалык аспап көпчүлүккө чоошун болуп чыгар. Ал байыркы түрк тилдүү элдерде кеңири колдонулганы менен Кыргызстанда бири да сакталып калган эмес. Аспабы музыкант Жусуп Айсаевдин сунушу менен Хакасия Республикасынан өткөн жылдын ноябрь айларында Кыргызстанга алынып келинген. Ошол мезгилден тартып акырындык менен жетигенде ойноону өздөштүрүп келе жаткан өнөрпоз учурда кээ бир күйлөрдү толугу менен аткарып эл алдында да ойноп калат. Ушул инструментти көптөн бери эле байкап келаткам. Ушул Хакасия элинен анткени биз фестивалга чет өлкөгө чыкканда жолугуп калабыз да. Анан атайын чакырганда ошо Хакас элине мастер-класс берип атып, ушул инструментти дагы таанышып, кандай күйлөнүшүн, кандай жазалышын ошо жөнүндө кененирээк маалымат алып келдим. Анан бул жерге келип, спонсорлорго кайрылдым, кайра барып ушул инструментти сатып келгенге. Кыргызстанда жетиген деп аталган аспап Хакас тилинде чатхан деген атка ээ. Илгери бул аспаптын кылдарынын саны жетини түзүп, тепкелери чүкөдөн жасалчу. Мындан улам жетиген деп аталып калса керек. Ал эми учурда кылдарынын саны 14ко жетип, тепкелери кадимки өрүк жыгачынан жасалган. Узундугу 1,5 метрди түзсө, салмагы болжол менен 4-5 килограммга чейин жетет. Бул кылы ошо илгери бир айтат, ошо ичегиден депчи. Дагы бирөө айтат, ошо аттын куйругунан деп ар кандай версияда айтылып келатат. Анан буга дагы ошол азыр ичеги эмес, Хакас эли темирден кыл тагып колдонуп атышат да. Азыр терип чертүү деген кадимки эле комуздун ыкмасы колдонулат. Шилтеп чертүү дагы колдонулат. Дагы мындай сыдырып чертүү дагы деген дагы ыкмалар бар. Анан сол колдун дагы жардамы менен дагы үндү өзгөртүп, вибрация кылып чертсе болот да. Замандашыбыз Жусуп Айсаев унутта калган аспапты жандандырып, жетигенге жаңы жашоо берген бул аспаптын атасы десек болчудай. Жетигендин керемет кылдарын черткенди Жусуп мырза Хакас элинен үйрөнүп келгенин айтат. Музыка сабагынын мугалими болгон каарманыбыз эми өнөрүн өркүндөтүп, жаштарга да үйрөтсөм дейт. Ал эми анын шакирттеринин кызыгуусу артып турганын да айта кетпесек болбос. Бул инструментти бизге жаңы алып келген. Бул биздин агайыбыз муну жаңы ойноп баштаган. Мына карабай биз да ушуну үйрөнгөнгө аракет кылып жатабыз. Бунун мындай үнү абдан жакшы чыгат. Мына карагандачы бул деген кылдары да мындай аябай жакшынакай чыгып анан биз да кээде сабакка келгенде агай чертип аткан болот да. Тээ бүт залдын баарына угулуп үнү ушунчалык жакшы угат, биз да үйрөнгүбүз келип турат да ушул инструменттичи. Улуу өнөрпоздорду гана эмес, жаңыдан музыкага кадам таштаган окуучулардын кызыгуусун арбыткан жетиген аспабынын келечеги кең көрүнөт. Айтарым, анын мукам үнү эч бир жанды кайдыгер калтырбагандай туюлду. Комуздун бир нече күйлөрүн салып чертип көрдүм ушул аспапта. Ыкмаларын келтирип чертсе жакшы эле үн берет экен ошол комуздун күйүүсүнө. Асанбек Кыдырназаровдун Кыргыз көөчү деген күйүүсүн ошол жетиген деген аспапка салып көрөйүн.